Саламатсыңарбы? Охайо. Ушуну көрүп өтүп кетейин дедим элем, анан жаап коеюнчу. Водитель отурат. Бүт жерде порядок болуш керек да. Анан ушундай красотаны көргөндө жөнөтө албайм да, обязательно карап, кармалап, чукулап өтүшүм керек да. Анан Фейсбукта кечирип койгула эми. Жакшы комментарий жазып атасыңар. Кыргызстанда жүргөндө байке көрдүм элем. Тиги велосипед тээп кетип баратканда учурашпай койдум элем дейт. Ай, учураша бергиле, мен эми тиги президент эмесмин, анан тиги өкмөттүн чиновниги эмесмин, охранам жок, жөнөкөй эле обычный эле кишимин. Эч качан коркпогула. Мына тиги Японияда боломбу, Москвада боломбу, Кореяда боломбу, Өзбекстанда боломбу, Кыргызстанда боломбу, бүт баары учурашат, спокойно эле келип. Мен обычный эле кишимин, мен тиги апамдын колунда төрөлүп. Сайыс убагында кооперативный магазиндер бар эмес беле? Мынакей поледен сразу эле алып келип эле, без наценки, без неме, налога эле ушул жака коюп коюшат. Так, свежий пияздан көбүрөөк жейли эми. Кан тазалайлы, билесиңерби? Пияздан свежий, тиги свежий эмес, эмне деп коет, наманы эмне деп коет? Багында кайсынысын алдым билем, бул кичине катуураак экен багында алганчы. Мындан алчы. Так, огурец алдым, картошка алдым, редиска алдым. Так, бул пияздын деген мындай узундары, мындай узундары сладкий болот да. Японский пияз аябай сладкий болот. Так, все. Огурец алдык. Дагы эмне бар экен? Помидор. Помидор эмкиде алалычы. Так, помидор эмкиде. О, уже кукуруза өсүп калыптыр. Бирок кымбат экен, 203 доллар. Чеснокчу. Редиска бар, чеснок, брокколи. Жетет мына мал. Чыгалы. Капуста кереги жок. Машинасы менен алып келет поледен напрямую, көрүнөр. Тиги жерден ценаны напрямую чаптайт. Ою, бунку өлө красивый экен грузовиги. Что-то аба ырайы бузулуп келатат. Я карасаңар, тиги инвалидный парковкага бир да машина коюлбайт, э? Потому что инвалидный парковкага только инвалид туруш керек да. Мына могу ошол машинада кызык машина, ушул машинаны көрүп таң калчумун. Эки эшиги көрдүңөрбү мынакей? Тиги байкең келеси болуп калгансыңбы депчи. Ну, бывает, с возрастом человек тупеет дегендей. Мына биринчи эшик, экинчи эшик, передний правый. Эми тиян көрөлү. Тиян көрөлү. Арама, биякта бир эле эшик, көрдүңөрбү? Жок. Чоң эшик. Мына. Так. Эмне кылайын, муну көтөрүп алып булочкалайын дедим белем, булочка. Булочкала кетирчи. Елки, сумканы көтөрүп жүрүп, сумканы карасам, унутуп калганмын. Эмне тоңкоюп алып, эмне болуп жатат? Ай, тоңкоюп алып деп бир жолу айтып алып шылдың болгом. Эңкейип алып деп айтпай эке депчи. Тележкага чийирип алалычы. Тележкага чийирип алып, булочка алып кетейинчи, үйдө булочка жок. Жашоо деген ушул экен да, булочка дегенде. Потому что японский нандын сорту высший, чересчур жумшак. Нан чайнаганга нан катуураак нан чайнаш керек. Мынакей булочка. Аре, булар жегенге койбойт экен, э? Жаман жер турбайбы? Мага жакпайт мында. Мен жактагы магазинде нандарды кесип кесип коюп коет, аяктан жейбиз биз. Мына булочкалар. Так, булочка, булочка дейт. Булочкасы. Таң атасың мени карап кой. Мына сестренка менен булочка тандайлычы. Так, булочка, булочка. А вот растягай бар экен. Растягай алалы деп. Растягай бул сладкий. Бул деген эме, икра менен. Меромпан дейт, ана меромпан дейт деп. Биякчы мынакей, эмне экен? О, ну это не очень сладкий, короче. Бул сладкий экен. Так, дагы кандай? Так, майонез дейт. Майонез кереги жок, и так семирип атабыз. Блин, арыктап албай койдук го. Эртең кечке эле жантырап эле чуркап жүрөм, бир арыктап албай койдум. Так, бул эмне экен? Сочинскийби? Пинацубата дейт. А, пинацуба. Пинацубата, ирана. Булчу круассан дейт. Нет, круассан не надо. Эмне алабыз, эй? Елки, мына баш тегеренет көп болгондо. Биякта да булочка, биякта да булочка. Ай, все, жетет го. А жок, мына могу сонун экен. Эмне экен бул? Так, хачимици лимон дейт. О, эме дейт, мед менен эме, лимон дейт, аралаштырып дейт. Ну давай попробуем. Так, все. Так, картошка алдым, эме алдым. Бул булочкалар кереги жок, сок кереги жок, сүт бар, ун бар, май бар. Торт, торт. Көптөн бери торт жей элекпиз э. Фруктовый торт бар экен. Ой, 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 ой. Фруктовый торт бар экен прямо. Манго эмне? Буну көтөрүп барсам, башына бир жейм да, эмне көтөрүп келдим деп. Так, ладно. Эми бывает да, өзүңөр билесиңер да. Тиги бир видео көргөм. Жеңеңем коркосуңарбы дейт. Коркпойм жеңеңер деп. Эркектин баары жеңеси эми аялынан коркот экен. Мен коркпойм, эмне коркмок элем? Жаман нерсе жасабагандан кийин эмне коркмок элем, э? Бул жерде эмне бар? А тиги корзина өзү санап туруп, кассага барып все равно төлөш керек, айырмасы жок, койт так, койт так. Жанагы касса самообслуживание булар. Коесуң, анан өзүң эметесиң. Да, ну лучше тиги кыз менен жакка турайынчы. Ладно, давайте. Тиги корзинаны бияка таштабай эле болот эми, сумкам жок, буну сүйрөп барайын машинага чейин. Потому что кыргызча «потому что» эмне дейт? Общий территорияда туурабы? А өтө аламбы тияктан? Ия. Тияктан өтө албайм дейм, э? Забордон ограждение жасап коюшуптур. И мына бияка таштап койсоң болот. Мен машинам тээ жака болуп саладым. Четинен барайын эми. Барбы жок? Бар да, вот ошол да. Көк мээ болсоң ушул да. Ал үчүн тет жакка пешеходный переходко барам, нар жагын. А бар, а жок экен. Значит, правильной дорогой идем, да, товарищи? Иностранный рабочийлер көбөйүп кетти. Тигинтип эртең менен иштешпей жакты кеш. Ошол анан тиги Фейсбукта бир интервью окуп, байке, Ошский базар жактан велосипед деп алып, каска кийип алып кетип баратыптырсыз, перекресткадан сизди көрүп учурашпай койдум депчи. Ой, учураша бергиле любой жерден келип, Япония болобу, Кыргызстан болобу, Өзбекстан болобу, Россия болобу. Обычный эле кишимин мен, президент эмесмин, чиновник эмесмин. Блогер эмесмин, тиктокермин обычный эле. Келгиле, учурашпагыла, сүрөткө түшөлү, видео тарталы. Иштей албайм, качпагыла, коркпогула, мен обычный эле кишимин, зыяны жок кишимин. Келип учурашып койгула. Анан келерде таң калып коем: мен эмне кыласыңар мен менен учурашып депчи. Мен эмне, же Эверестке чыкпасам, же тиги герой эме болбосом. Мына тиги жака тележканы таштап койсо болот, мына көрдүңөрбү? Ой, качпачы ай, ушул да сумкамды койсом. Так, булочкаларды салайын биринчи деп, пияз, картошка, огурецтер бияка салайын. Бирөө салыптыр: «Байке, тырмактарыңы албайсыңбы гигиенага?» — дейт. Менин тырмактарым таза эле, балдар, молодец. Эмем бар, защитницам бар. Байкенин машинеси да таза, дөңгөлөктөрү да таптаза депчи, машиненин ичи да таптаза, тийишпегиле деп коюптур. Рахмат. Мына чо, туура, туурабы? Аз машинени мынтип коюп алсамчы. Последнее время эме көп, засада көп, кармалып шылдың боломун депчи. А бул японецтер ушинтип эле тагынат, это не как кыргыз деп айтасыңар го. Байке, кыргызча эмес, япончо тагынат. Бул тагынган Япониядан барган, мага старик айтып берген. Первый ременди японецтер жасаган да, туурабы? Ладно, давайте. Похуй, өчүрөйүн музыканы, а то блокко салып салат. Давайте. Honda Odyssey таптым ай, көптөн бери көрүнбөй калды эле. А бул машиналар тиги Кыргызстандан чыкты болуш керек э. Кыргызстанда да чыгарып башташып керек эми ушундай машиналарды, азаматтар э. Ой, Honda Odyssey кыйын го тим эле. А тиги эмне? А тиякта скорый помощь, грузовиктин дөңгөлөгү жарылган го дейм. Карачы я, бул эмне, не тоншабы? Йон тонша болуш керек э. Масло э, масловое деп койбойсуңарбы? Тиги грузовиктин скорый те жакта. Масловая дегендей. Ой, Одиссей, ой, Одиссей, ты куда, Одиссей дегендей. Одиссей, ойбай, молодец. Ой, Одиссей калып калбадыбы? Ой, 19 градус. Бүт восьмерка болуп кеткенби Япониянын бүт эле. Хачи Q00 Q7 хачи 0 дейт. Тиги корзинаны бияка таштабай эле болот эми, сумкам жок, буну сүйрөп барайын машинеге чейин. Потому что кыргызча «потому что» эмне дейт? Общий территорияда, туурабы? А өтө аламбы тияктан? Ия. Тияктан өтө албайм дейм э, забордон ограждение жасап коюшуптур. И мына бияка таштап койсоң болот, менин машинам тээ жака болуп салат. Четинен барайын мен. Барбы же? Бар да, ошол да. Көк мээ болсоң ушул да. Ал үчүн тет жака пешеходный переходко барам, нар жагы. А бар, а жок экен. Значит, правильной дорогой идем, да, товарищи? Иностранный рабочийлер көбөйүп кетти, тигинтип эртең иштешпей жакты келишти. Ошол анан тиги Фейсбукта бир интервью окуп, Байке, Ошский базар жактан велосипед тээп алып, каска кийип алып кетип баратыптырсыз, перекресткадан сизди көрүп, учурашпай койдум депчи. Ой, учураша бергиле любой жерден келип. Япония болобу, Кыргызстан болобу, Өзбекстан болобу, Россия болобу, обычный эле кишимин мен. Президент эмесмин, чиновник эмесмин, блогер эмесмин, тиктокермин обычный эле. Келгиле, учураша алалы, сүрөткө түшөлү, видео тарталы. Иштей албайм, качпагыла, коркпогула. Мен обычный эле кишимин, зыяны жок кишимин. Келип учурашып койгула. Анан келерде таң калып коем: мен эмне кыласыңар мен менен учурашып депчи. Мен эмне, же Эверестке чыкпасам, же тиги герой эме болбосом. Мына тиги жака тележканы таштап койсо болот. Мына, көрдүңөрбү? Ой, качпачы, ай, ушул да сумкамды койсом. Так, булочкаларды салайын биринчи деп, пияз, картошка, огурецтерди бияка салайын. Бирөө салыптыр: «Байке, тырмактарыңы албайсыңбы гигиенага?» — дейт. Менин тырмактарым таза эле, балдар. Молодец, эмем бар, защитницам бар. Байкенин машинеси да таза, дөңгөлөктөрү да таптаза депчи, машиненин ичи да таптаза, тийишпегиле деп коюптур. Рахмат. Ну чё, туура.